Biz реалдуу парламент алып келе албайбыз. Азыркы парламентте отурган депутаттардын басымдуу бөлүгү кайрадан келип алат. Бектур Эркинали уулунун баамында шайлоо босогосуна 3%га түшүрүү менен партиядагы талапкерлерге добуш берүүнү көпчүлүк жаштар колдойт. Бирок шайлоо өнөкөтүндөгү негизги маселе бул эмес. Жаш активисттин белгилөөсүндө маанилүү болгон шайлоо процедурасын добуш сатып алуу жана административдик ресурстарга бөгөт коюу абзел. Сунуштаган мыйзам бул кээ бир өзөгү да, мисалы барьердин мындай болушу, төмөндөтүлүшү, шайлоочуну бюллетенден кантип тандап аласың деген маселе да. Бирок ошо бюллетенди кантип саласың, бюллетенди кантип эсептеп аласың деген дагы маселелер бар да. Бүгүнкү күндө кээ бир чоң саясатчылар азыр деле какшап жүрөт да, биз туура эмес эсептелди, туура эмес жыйынтык чыгып калды дегендейчи. Бул жолку коомдук талкууга көпчүлүк жаштар чогулушкан. Ал эми демилгечилерден Жанар Акаев гана келди. Ар тармактан чогулган жигердүү жаштар ар кандай сунуштарды беришти. Мыйзам долбоордун артыкчылыгы өз ишин мыкты билген, эл тааныган талапкерлерге жакшы мүмкүнчүлүк болот дешет. Пропорционалдык шайлоо системасы шайлайсың, бирок мажардардык дагы бир аз аралашып баратат. Бирок айтуу керек нерсе, туура адамды тандай аласың. Ичинен баягы сабаттуусун, акылдуусун, эң керектүү лидерди гана тандай аласың да. Ал жерде ошол бюллетенге киргенде фамилияны гана шайлайсың. Анын арасында сабатсыз болобу, башкалар болобу, керексиздер болобу, аларды шайлабайсың дагы, керектүүсүн гана шайлап ала турган бир технология экен да. Демилгечилер үчүн бул жолку талкууга жаштардын көп келгени натыйжа берди. Жаштардын сунуштары эске алынабы жокпу алдыда белгилүү болот. Анткени депутаттардын сунушун азырынча көпчүлүктүн кароосуна коюла элек. Мыйзамга ылайык демилгени жогорку кеңеш кароодон өткөзүп, президент кол койгондон кийин гана ишке ашат. 9% болгон мамлекеттер өтө аз. Ошондуктан мурдагыдай эле 7%га кайтуу керек. Жок эле дегенде бул мындай, жок эле дегенде. Эгерде 5% болсо, анда жаңы саясий күчтөр дагы бирге калып, партия түзүп, бир 100 миңден добуш алып парламентке келип, бир 7-8 партия парламентте болушу мүмкүн да. Бул дагы мындай колдой турган ой, анткени 100 миң адам ишенип берген добуштар азыр сыртта калат да. 100 миң адамдын добушу эч нерсе өтпөй калат дагы, партия сыртта калат. Эскерте кетсек, Кыргызстанда босого чек 2017 жылы 7%дан 9-га чейин көтөрүлгөн. Ага ылайык парламенттик шайлоолордо жеңишке жетиш үчүн партиялар эми мурункудан да көп добуш топтошу керек. Эгер азыркы жогорку кеңештеги партиялар босого чек 9% болгон шайлоого катышса, жеңишке 6 партиянын 3-өсү гана жетмек. Бакай Калматов, Азамат Кубатбек уулу, ТМЖ жаңылыктары.